Sevgilimden ayrılganın, ayrılsam da sevgilimdi unutmayımın. Bir o kaytayın sende bir sözüm var, bir o kayra kayra kelet gün unutar. Maga jalan süyünün gereği jok, jalgan aypa süyügü boldu men tok. Süyümün dep nege meni aldadın, aldap aldap kaygıga saldın. Уктасам уктай албайм, сүйгөнүмдү мен сармайм, бирге болууну өтөрдүм. Эстеп алып мен ыйлайм, ыйлайм жаш басылбай, катеп сесиз жанымай, жүрөгүмө чок салып кетип калдың таптырбай. Эми мен эмне кылам, издесем кайрасыздай, жылды санап турчу элек, асман тектеп жалдырай. Таң атканча сен ойлойм, ойлоп оюма тойбойм, сага деген жүрөктү башкага берип койбойм. Жоготкум келбей сени, унутам кантип эми, жүрөгүм мени сүйгөн, издеп тур келе мени. Таң атканча ыр жаздым, ак сүйүмдү арнадым, сүйүмдү аркылуу мен сага ырдап жатым. Жылдыз болсоң сен мага суранамын, таң атпа күлүм болсоң сен мен суранамын, күн батпа. Арзыган тилегимди арнаган жүрөгүмдү бир сулуу сезбей кетти, мен аны сүйөрүмдү махабат борун ташпы, агыздын көздөн жаш бактымды кармай албай ал кызды ала качты.